Жер Араван районундагы цех, швейный цех. Ошол боюнча азыр зам губернатор Данияр Жаныкулов текшерүү иретинде келген. Сиз кайсы кызмат? Мен ушул жердин директорумун. А, директор? Зам директор, директор жок азыр. Директор кайда? Иштеп эле. Канча Эми иш киши? баштап атабыз. Канча киши иштейт? 100 адам иштейт эми. Азыр барбы? Эми жок, эми иш баштап атабыз. Канча болду мунун курулганына? Сентябрдын 15инде келгиле. Сентябрдын 15инде открытие болгон. 2021. 21 бүттү. Эмне себептен иштей албай атасыздар? Ишти баштап иштешип атат. Мына доллардын көтөрүлгөнүнө байланыштуу кездемелерди алыша албай атат. Кымбат калса, канча сомго сатат аны? Эми канча сомго сатаарын мен Жок, билбейм, эми аны сиз эми билесиз. көтөрүш керек да Зам оны. директор катары аны Эми сиз көтөрүш билишиңиз керек керек. да оны. Установкада эле боло элек эле да. Установкада Установкалар эми эле, мындай мында бул азыр кыйын нерсе экен да, мына аппараттары кыйын Оңдош нерсе керек экен. экен, Оңой муну эмес экен да биздикилер бул. түшүнбөйт экен, билбейт экен, билгендер келип ишке Сиз зам түшүрүүчү. губернаторсузбу? Сизге бир суроом бар да, берип койсом болот. Ушунчалык Аравандын көйгөйүн көтөрүп атасыз. Бир больницага кирип, бир аптекаларды бир ценасын салыштырып коесузбу? Кирем. Сиздин мойнуңуздабы? Департаментте мен бүгүн, мен кечээ 670 сомго алган дарыны мен бүгүн 830 сомго алдым. Эмнеге десем, бул жок деди. Ушунчалык күйөт экенсизби, күйүп койбойсузбу? Квитанция барбы? Квитанция барбы? 670 менен 830 сом. Жок, квитанция барбы? Сиз мына аптекадан, кийинки аптекадан ценаны салыштырып коюң, болду. Квитанция барбы алган? Менде квитанция жок. Арабанда квитанция бербейт экен Бизге да. зам губернатор деген блогер келип атса, анан блогерлерди блогер токтоп келет. Жок, Жок, эми бир больницаны бир көйгөйүн көтөрүп коебу? Больницаны. Сурап берип атам да, ошо мына ушундай да берип коеюн деп атам да, ушундай да мен эми буяка кире албайм да, туурабы? Мына боюнча. Орозонун күнүндө улуу урматтуу Мен обычный адам, мен бергенде акым барбы? Суроо. Колду чыгар, эй, кол чыгар. Ошо берип коеюн деп атам. Мына фабрика боюнча айтып. Бакырган чакта мен эчтеке кыла албайм. Мен укугум бар да, адамдын укугум бар, суроо бергенге укугум бар. Ушул жерге келген. Эми кол чыгарып кой. Пайдаланып калайын деп атам да, ушундай да пайдаланып калайын деп атам. Бир аптекаларды бир салыштырып коюш керек да, сен азыр Миринурга барсаң 900 сом, Дармекке барсаң 700 сом. Бул кандай нерсе деп атам? Текшерет, текшерген адам болсо. Департамент дейт, мен бүгүн акиматка барсамчы. Департамент, бул департамент бизде барбы Арабанда? Текшербей. Канча гектар? Мен прямо Бишкекке барайын деп атам, бир акчам келсе. Жерген жерлерине де жакшы бол. Э, келсе, бул аптека текшерсин. Иштесең жаман. Э, аптеканы текшерсин, аптеканы. Э, Россияда жүргөндөн көрө мээде иштегени жакшы эмес. Мусор басып жатат эле, көрөсүңөр э, кандай. Мен келгениме 30 жылдан бери мусор басып жатат. Утургула, сураныч, утургула. Bu yerda hech kim швейный sexda jopaman deb kelgan yo'q. Сураныч, bu yerda no eldan mana shu o'zinglarni elinglar, no Paxtavot eli, мына eldan nizomsiz no yerlar bo'yicha taxta bering deb turib surangandan kelib to'xtalyapti. Bu yerda швейный sex joviladi degan so'z yo'q. Жабылбайт го. Просто да mezonligini ko'ryapti. Mana dokumentlarimiz bardig'i bor. Mana ko'rdik, uncha chiqib turiblar. Ko'rib mana aytamiz. Bizam көтөрүш чыгара. Ким айтты эже ошону? Жок, просто мен элдин көйгөйүн күйөм деген адам бир аптекаларга салыштырып коет. Мен майлы 900 сомго Жер айыл өкмөт. Продукт эме кылсын, мына умумай көтөрсүн. Муниципальный жер. Ас-Сафа коомдук фонд немеси, кайрымдуулук фонду айыл өкмөттүн элине деп куруп берип атат. Айыл элине жумуш кылсын деп берип атат. Туурабы? Бүгүнкү күнгө чейин. 200 адамга иш орун. Иш орун түзгүлө деп куруп берди. Ас-Сафа кайрымдуулук фонду өзүнө алган жок да муну, туурабы? Бул айылдын элине деп берди. Демек, бул айыл өкмөттүн менчик ишканасы болуш керек, туурабы? Мыйзамдуу түрдө алган. Мисалы, Ас-Сафа кайрымдуулук фонду бул жалаң эле Ошту, Арабанда эмес да, республиканын баардык аймагында куруп атат. Куруп бергенден кийин айыл өкмөтү жер таап берет. Ошол жерге ишкана курат. Элди иш менен камсыз болсун дейт. Ишкана толугу менен айыл өкмөттүн менчигине өтөт. Муну өзү үчүн Ас-Сафа алып кетпейт эч жака. Эч жака. Анан бул жердин директорун, зам директорун, башкасынын баардыгын айыл өкмөт дайындайт. Өзүнүн буйругу менен. Себеби бул муниципалдык ишкана. Бул Анан айыл өкмөт иштетет. А бул кантип частный? Эмненин негизинде частный? Договордун негизинде. Кайсы договордун негизинде? Мамыркан. Бул менчик да. Интернаттын эсебин айтып койсоңуз сиз. Кантип менчик? Жок. Bu менчик боло турган болсо, биз муну укук сатышыбыз Жок, керек. мындай договорный, жери договорный да, келишимдин негизинде. Убактылуу эле берилип атат да жери. Жер убактылуу берилип атат. 49 жылга. Бирок Ооба. бул жер менчик жер эмес. Ал бул Ас-Сафанын куруп берген ишканасы муниципалдык ишкана. Бул айыл өкмөттүн ишканасы. Сен өзүңдүн айылыңдагы жашап аткан мына эжелер кыйкырып атпайбы, биз иштейбиз деп. Ушул кишилерге шарт түзүп беришиң керек. Сен жумушка аласың, директорду өзүң айыл өкмөт дайындайсың. Камсыз боло турган үй бүлөнүн бүт муктаж үй бүлөлөрдү алып келесиң да иштетесиң. Ишканадан түшкөн пайда, каражат бүт бардыгы айыл өкмөттүн эсебине түшөт. Бул ошондой деп түзүлгөн. Бүгүн электр энергиясына ким төлөйт? Могу жердин эмеси. Электр Төлөйт, ушул жердегилер өздөрү төлөйт. Биякпы же айыл өкмөт? Суусун дагы өзү төлөйт, арендасын дагы өзү төлөйт. Айыл өкмөт төлөбөйт. Аренда, жер аренда. Жерди эле бергенбиз аренда. Анда, Данияр Торогоевич, бул баягы мыйзам боюнчачы, булар жерди арендага алып 49 жылга. Анан производственный деятельность жүргүзөт дагы, салыкты гана төлөйт айыл өкмөткө. Анан оборудование и баягы оборотный средства бүт баардыгы, значит, фирманын эсебинен. Ошол Ассафанын эсебинен. Фирма эмес да, Ассафа деген бул кайрымдуулук фонд да. Жок, бул жерде ал Кана токтом гана. Мына жердин берилген токтому канакей? Бер аркасында азыр көп китеби. Ошо жок, жердин токтомун бергилечи мага, айыл өкмөттөн чыккан токтом Мына эмес. ушул да, айыл өкмөттөн чыккан токтом ушул. Чыккан токтом ушул да, айыл өкмөттөн чыккан. Ularning emgak ma'nosidan hozir kirisha solig'i, подоход tushyapti bizga. 65 so'mga kelishim tuzilgan, o'sha bo'yicha dohod bo'lib tushyapti bizga qo'shimcha bo'lib. Jerdiki. Мына Ассафа кайрымдуулук фондусунан дагы эме жазгыла. Кайрылуу кат. Район, айыл өкмөт дагы, райондагы. Полностью жазып туруп, мынунун мыйзамдуу эмесин сурагыла. Бул айыл өкмөттүн менчиги болуш керек. Ассафа кайрымдуулук фонду айыл өкмөттүн жерин мынантип токтом кылып бербейт. Мынтип бербеш керек. Ассафа кайрымдуулук фонду келет дагы айтат, мен айылыңа жардам берейин дейт да, туурабы? Айыл өкмөтүңө жардам берейин дейт. Ушул жерге ишкана куруп жардам берем берип дейт. атат, берки немелерден жардам берип атат. Бирок мына бул здание боюнча Бул менчик болбош керек. Бул менчик болуп кетпеш керек эч Юридический жагын караш керек. Жок, бул зданиясы эле менчик да булардын, а так жери Жок, айыл өкмөт. зданияны Ассафа кайрымдуулук фонду куруп атпайбы. Зданияны фирма курган жок да. Ассафа кайрымдуулук фонду куруп атат зданияны. Аларга миң мертебе рахмат. Алла ыраазы болсун ошол кишилерден. Эч кандай уруксат бербейт, буларда эме жок десе. Мына муниципалдык Муниципалдык ишкананын алдында муниципалдык ишкана ачканга эмнеге уруксат бербейт мыйзам? Жок. Мен айтканым, именно швейный боюнча буларда эми неме жок, адис жок, башка жок, эч кандай жок. Жок, ал айыл өкмөттүн ичинде ал адистин кереги жок. Муниципалдык ишкана ачат. Эжеге окшогон колунан келген кишилерди жалдайт. Айыл өкмөт иштетет, бүттү. Бул киши деле мисалы айыл өкмөтүндө жашоочусуз. Ооба. Мына Америкадан келбедик. эжени коет. Бу жердегилер баары ушул жердегилер. Азыр мен сиз сөзүңүзгө түшүнүшүм боюнча бир жооп берейин. Азыр сиз айтышыңыз боюнча бул азыр фонддун атында турат бул здание. Ошол фонд бизге муниципальный кылып туруп бүт өткөрүп берсе, ошондо сиз айткан боюнча директорду биз коюп, анан ишчилерди биз алып кетишибиз керек мыйзам боюнча. Мыйзам боюнча. Азыр бизге бул муниципальный болуп туруп айыл өкмөткө өткөн эмес да. Ошо Зданиясы өтө элек. Зданиясы өтө элек. Биз жерди арендага бердик, анан фонд өзү башкарат. Полный булардын эмгек байрасына улар берет. Фабрика тигүү фабрикасынын максаты келечекте ушул биздин мына интернатыбыз бар, 150 орунду. Ошол интернатты келечекте бага турган. Эми ол кишини дагы дүйнөгө аркалап койгон жок. Баардыгыбыз кете турган. Ошол эсебинен келечекте бербей калышы мүмкүн интернат, билесизчи. Эгер биздин мына интернатты бакса, мына Лейлекте биз Лейлекке филиал болуп ачылган да мына интернатыбыз. Лейлектеги интернат бар 200 орунду, аны багыш керек. Өзгөнгө курулуп атат 250 орунду, аны багыш керек. Келечекте иште адамдын санын көбөйтүш ошол максатта. Фонд жабылып кетсе. Фонд жабылып кетсе, келечекти ойлогон булар. Бизгилер келечекти ойлойт, бизгилер бутун тагидагын ойлойт. Бул айтат. Анан мына колунда жок адамдарды эми камсыздайт да. Дайым эле бере бербедим. Бол дешиңизди толтуруп болот. Ошон үчүн ушуну курган. Ошо эсебинен курган ушуну. Келечекте интернаттагы жетим балдарды багыш максатта, оны төрт адам отуруп алып жеш максатта айтылбай атат. Токтошев деген ким? Ким? Эм Токтошев. Эм Токтошев. Пахтабат айылынын тууганы. Мырзабелек ол. Ha, Мырзабелек. Бизден болот. Доверенность менен кайрылса керек. Тактап кой, ошону жазып койчу эмес. Мырзабелек Токтошев деген жазып кой. Бул жерде вообще иш болбоптур. Кайсы жерине тигип иш? Экинчи этажда тигилет. Биякта үстелет. Бул жерде баягы сиз айткандай айыл өкмөтү азыр буларга расходный частында зарплатага, жердеки өндүрүшкө муну каралган эмес да, статья жок да, алар кантип иштетет? Булар только бул ишкана налогун төлөйт республиканский местныйде, ошол нерсени айыл өкмөтү доход кылып жатат. Канча төлөйт салык? 60 000 сом семейный. Жылына 60 000 сом салык төлөйт. Аренда киреше боюнча. Андан тышкары бул иштеген атыздардан подоходный налог кирешеси биздин арендага түшөт. Себеби бул жердин тургундары иштейт ошол. Канча, 60, кайсы жылы ачылды бул? Былтыр сентябрь. Эмелер барбы? Аренданын төлөнгөнү боюнча кагаздар. Бар. Квитанция. Бухгалтерия. Баарын көрүп атабыз берсе. Ана силерге оппозиционер эле жаптырышка эч кандай жаап неме жаап элге кичине жардам керек, кичине иштеш керек. Жаап атат же башка ушак таркаткандардын бүт баардыгынын оозуна чоң бир нерсе. Зачем андай кылыштын? Элге жаап деген эч нерсе. Биз башка өлкөгө барып иштей албасак, бул жерди кайра чоңойтуш керек, ишин күчөтүш керек. Анан кийин ошондой болсо болот, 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 болот. Силерге жанагы туура эмес маалымат бергендин бүт баардыгы. Иштеп аткан машинаны кандай материал тап келип Жок, эме ондай маалымат жеткен жок бизге. Буларды өздөрү окупту. Алышты окуп.